Менде мындай суроо, мындан бир 5-10 жыл мурун текстиль боюнча биз биринчи орунда болчук да. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан немедечи. Азыр болсо лидерствону Өзбекстан алып кетти да. Эмне себептен андай болду? Рахмат сурооңуз үчүн. Ну, во-первых, орыс тілінде кечиресиз жооп берейин. Ну, 5 лет назад в Узбекистане случились события, то есть где смена власти произошла, и там кардинально, получается, была пересмотрена политика по поддержке легкой промышленности. То есть целого кластера, начиная от производства хлопка и заканчивая производством одежды. Да, у них уже поэтапно расписано, что примерно к 30-му году они будут производить только и экспортировать только одежду. То есть не будут ни нитки, ни ткани продавать, ни сырье и так далее. То есть там была разработана целая программа по поддержке легкой промышленности. К сожалению, Кыргызская республика по некоторым позициям потеряла конкурентоспособность с Узбекистаном. Это в плане одежды, которая производится из хлопка, да, то есть нательное белье, то есть там, где чистый хлопок. Но, тем не менее, мы сохраняем позиции. То есть нельзя говорить, что они опередили полностью. То есть они опережают нас в плане рубашек, маек, носков. Но по позициям таким, как вторая одежда, то есть верх, да, третий верх, то есть мы еще сохраняем конкурентные способности, мы экспортируем, то есть к нам обращаются зарубежные фирмы, известные марки, то есть российские марки, которых мы обшиваем. Но тем не менее, когда со стороны государства в Узбекистане там прям сильнейшая программа по поддержке, в принципе, которая позволяет не платить налоги, платить брать субсидированные кредиты и так далее. Вот одна из причин того, что Узбекистан начал опережать нас. Но я не скажу по всем, прям по широкому фронту, то есть по некоторым. Нет, давайте подождем, они скоро нас опережат по всем фронтам, потому что вот у нас только что шел разговор про маркировку, да, Байке? Сапарбек Джексебаевич. Чем вы помогаете предпринимателям, когда они обращаются вам по поводу маркировки? Почему я вам этот вопрос задаю? Потому что когда эту маркировку ввели, предприниматели выходили на меня, на журналиста, и спрашивали, как эту маркировку сделать, где это сделать. Я к сожалению, этот выпуск не вышел, я тоже походил, и я нигде не смог найти, как это делать. Да? То есть почему государство не помогает в таких случаях предпринимателям? Жақсы сұрау болды. Кешіріп қойыңыз, мен ачкичтен көріп айтам, урматтуу депутат. Биринчиден, ассоциация Лехпром бұл государственный орган емес. Ассоциация объединений, бизнес-швейниктердің объединениясы, биринчиден. Экинчиден, бұл цифровой маркировканы эмне үчүн Россия Федерациясы киргизген себеби, биз таможенный союзга киргенден кийин биз мурун Россияга экспорт кылып атканда границадан жеткенде эле НДС төлөп, таможенный обработка төлөп киргизчүбүз. Бул суроого сиз жооп бербейт анда. Мен билем маркировка эмне керек. Бул цифровой маркировка боюнча маалымат эч кимде жок болгон үчүн январь, февраль 3 ай баардык жерде жыйын өткөрүп, баардык элдин баарына түшүндүрүп бердик да. Бул силерге ким жардам бериш керек эле ошо маркировка боюнча? Ошону түшүндүрүп бергенге ким жардам бериш керек эле өкмөттөн? Уруксатпы? Салык кызматынан. Азыркы учурда мына тиги маркировка кирген баштап, национальный оператор бар да биздечи, Альфа Телеком. Альфа Телеком азыр ошо жанагы коду маркировка берет, биздин обязательно маркировка жаткан эмелергечи, продукция. Мисалы азыр деген бу табачная продукция, алкогольная продукция. Андан тышкары биздин ушу национальный оператор, российский национальный оператор менен чогуу бирге келишим эметилген. Азыр деген российский код маркировканы ошо Альфа Телеком аркылуу алса болот да. Мен силерге бул боюнча эмнени түшүндүрүп берейин деп атам. Мен силерге түшүндүрүп берейин дегеним, бизнесмендерге, мисалы ошол эле Өзбекстанда предпринимательдерге государство больше помогает, чем у нас. Пока вы ходите и ищете, как сделать эту маркировку, где делать, месяц-два, пока вы не помогаете этим людям, которые занимаются предпринимательством, естественно, мы будем уходить назад. Там не то, что месяцы, там дни считаются, да?
Вы не хотите работать. Поэтому мы уходим назад. И скоро они опережат нас во всем. И в верхней одежде они нас будут скоро опережать. Потому что вы сюда приходите, вы отчет даете, и все, на этом все заканчивается. Я же бегал за вами. Я же знаю, как вы работаете. Никакой информации нет. Сами эту информацию добывать и распространять не хотите. Диля Дүйшебаева, сізге сұрағым бар да, бізде, мен білгенмен, Мадина базары неме ткань сатқан бойынша. Мадина базарында эле ткань сатылат, анан азыр Дордой базарынын ылдый жагына Түркиядан келген ишкерлер чоң трикотаж базарын ачкан. Жоқ, Қытайдың немесі, мен түшүнгөнүм боюнча ушу Мадина базарында эле сатылат. А эмнеге андай болуп калган? Аны биз билбейбиз, кандай болуп калган. Какую помощь мы можем в этом оказать? Почему какой-то рынок диктует нам цены? Тоже предприниматели обращаются. Хотят в долларах продают, хотят вообще самах никак не продают, только в долларах продают. Почему такая монополия? Мы что, не можем также договориться через государство, что не может договориться с соседней страной, что ли? Делать какую-нибудь альтернативу. Когда будет эта альтернатива? Если не будет этой альтернативы, этот же рынок, Мадина же, обратно же этот текстиль убьет, потому что они продают по завышенным ценам. Ребят, мы же должны развиваться. Мы же, что, будем вот так в кредитах жить, что ли, постоянно? Вот сейчас Мадина будет диктовать цены сейчас. Вот они уже на протяжении полугода, года диктуют цены. После пандемии они еще больше начали диктовать. Сейчас они будут диктовать цены, все. Биринчи көйгөй ошондой, экинчиден алар биздин табитибизге ылайык ткань алып келе албайт. Биз аргасыз эле тигип атабыз да. Эгерде биз Кытайга өзүбүз кирип, ошол жактан өзүбүз тандап, көзүбүз менен көрүп, колубуз менен кармап алып келип ткань менен тиксек, мындан жакшы тикмекпиз. Арга жок, ошолордун алып келген ткань менен иштеп атабыз. Кылса болбойбу муну? Барып келсе болбойбу эмне? Биздин неме, да. Ну, давайте найдем. Давайте найдем. Хорошо, анда могу неме, Вайберс менен маркетплейс боюнча. Сурам бар. Обучение болуп атат дейсиңер, ошол боюнча, да? Кандай обучение болуп атат, каерде болуп атат? Валберстин өкүлү бул жакка офис ачып, ким үйрөнгүсү келсе өзүлөр бесплатно окутуп атышат. Дилежи, адресин билесиңерби? Бизге кыргыз өндүрүшүндөгү ишкерлерге Валберс менен Озон эмес, өзүбүздүн ушундай торгоо соода аянтчалары түзүшүбүз керек. Өзүбүздүн Play Market интернет дүкөндөрү түзүшүбүз керек. Ошонун үчүн жардам сурап атабыз. Сизди да окутам. Сиз көтөрөсүңүз. Азыр суроо бүтсүн, азыр Эрландан кийин сизге сөз беребиз. Мен толуктап койсом болобу? Эме боюнча. Негизи эле Дилеже көтөрүп аткан Осо Мода Tax, Зафарбек Сулайманов. Негизи эле Дилеже көтөрүп аткан маселелердин баары мындай жалпыласа болот да. Рыноктун конъюнктурасы өзгөрүп атат. Эркин экономика го. Мисалы мурда схема аябай мындай узун болчу да, мындай эмечи, цикл. Бир өндүрүүчү эң аз рентабелдүүлүк менен Дордойго сатат, Дордойдон Россияга барат, базарга Люблино сатат, андан точкаларга. Азыр технология өзгөрүп, прямой выходтар чыгып, бизде биринчиден маалымат жагынан кыйынчылык бар, экинчиден кредит, доступ к кредитам, дешевым кредитам. Себеби бул өнүкүүгө жол ачпай атат. Үчүнчүсү кредит боюнча кечип коюңуз, мен сизге кредит боюнча айтып кетем. Азыр Дилежеден сурасаңыз, кредит керек жок Дилежеге. Аябай керек. Мен сизге айтып коеюн, потому что это хаотичное развитие. Вот биз потому что все работали в серую до этого или в черную, да. Мисалы үчүн салык кызматына көп маселе жок, чындап эле, как с перспективы компании могу сказать, да. Доступ дешевого кредитов нет, компания өнүгө албайт. Мисалы үчүн биз азыр базарларга эле иштеп, жанынан көтөрүлө албай атабыз да. А глобальный компания когда приходит, мен ошол негизи эле жалпы айтайын дегем, мисалы үчүн Манго, Зара менен иштегибиз келсе, биз Өзбекстан, Бангладеш, Кытай, Вьетнам не конкурентоспособны по ценам. Потому что ал жакта уровень жизни ниже, за доллар в день могут работать. А бизде күнүнө бир швея 1,5 миң сом, 2 миң сом табыш керек, как минимум. То есть по ценам. Здесь я к тому, что я не оппонирую, я к тому, что бул жерде Кыргызстан өзүнүн мындай позиционирование, ДНК-сын таба албай атат да, эмегечи бир багытын. И вот здесь как раз мой вопрос, основной вопрос госорганам, да, который у меня претензия катары. Бир аябай мыкты программа деп атпайбы, ошондой программа керек, консолидированный. Биз
биз эмне багытта иштешибиз керек? Же трус тегебизби, же куртка тегебизби? Же могу кай касташей калабыз? Кайсы рынокко иштейт? ЕС рыногунда иштейбизби за низкую рентабельность? Же батыштын рыногуна чыгып, Zara менен же ошол эле там Inditex менен иштейбизби? Ошол багытта определяющий өзүнүн ресурстары жетпей атат. Мисалы үчүн выставкаларга жылда эле барабыз. Ушул жерде отургандар баары эле выставкага катышып келебиз. И Москвага барабыз, сыртка барабыз. Бирок у нас не хватает ресурсов, чтобы через голову прыгнуть себя, да? Ошол эң негизги претензия. Салыкты жеңилдетилген. Мисалы, салык боюнча аябай жакшы жумуштарды аткарылган, эмедечи, мамлекеттик органдарга тарабынан. Бирок именно стратегиялык өнүгүүдө мен вот Малена Абдрахманович өткөндө эфирге айткам, мисалы, президент керек болсо өзүнүн борт номер одине бизди отургузуп, Германияга, Испанияга, Италияга апарып, тааныштырып койсун ошо ген директорлор менен. Там ошол компания, глобалдык компания. Бирок ага шарт түзүп, то есть стратегическое развитие здесь основа, да? Ошол жок болуп атат. А так мамлекет мындай надзорный орган эмес, стратегиялык өнөктөш катарычы бизге. Ошондой позициядан хромаем, аябай эле хромаем. Ошон кимдил бериш керек? Вы же должны же вот сүйлөшүп, ошол, значит, с вами не общаются на эту тему, получается? Ну, хромает общение, я так сказал бы, да? У вас контакт есть вообще? Есть контакт, но у меня лично контакт есть, но вот все равно очень медленный шаг. Например, вот здесь сидящих я знаю. Это очень медленно идет. Очень. Я говорю, вот пока вот это все будет медленно идти, мы будем только идти назад. Вот, да? да, маркировкаңызды айтайын, например, маркировка это Альфа Телекомдун чоң косяга, да, если вот так очень грубо выражать. Альфа Телеком это подрядчик честного знака, да, и мы как экспортер должны были сами здесь генерировать эти коды. Во-первых, информационная компания, во-вторых, мы не можем до сих пор генерировать. А того можем, не можем. Нам пришлось открыть юридическое лицо в Москве, чтобы самим генерировать коды, сюда себе высылать. То есть мы и экспортер, и импортер в Россию. То есть ушная маселелер бар да, мындай препоны маленькие. Мамлекет жактан жардам жок болуп атат да. Ошол эле да. Понимаете, очень медленно работаете. Минэконом, негизи эле бүт эле көп эле министерстволор аябай медленно иштейсиңер да. Ошол себептен вот это все происходит. Рахмат.